Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, Ордо калаабыздын кымбаттуу тургундары! Өлкөдө узак мезгилден бери үйгө муктаж жарандарыбызды турак жай менен камсыз кылуу маселеси мамлекеттин алдындагы негизги милдеттеринин бири болуп саналат. Ушундан улам өлкөнү өнүктүрүүгө багытталган башка маселелер менен катар мамлекеттик ипотекалык компанияны уюштуруу аркылуу турак жай маселесин чечүүгө белсендик эле. Келип түшкөн арыздардын негизинде азыркы тапта республика боюнча турак жай алуу кезегине 40 миңден ашуун жарандарыбыз катталган. Элестетип көрүңүздөр, 40 миң киши, бул дээрлик бир райондун же бир шаардын калкы. Бирок биз бул көйгөйдөн качпай, «Көз коркок, кол баатыр» деген макалдагыдай, жарандардын үй бүлө маселесин, үй маселесин четинен чечүүгө киришкенбиз. Билесиздер, муктаждарга турак жай куруп берүү максатында мамлекеттик деңгээлде ири курулуш долбоорлору башталган. Мурда мамлекеттик ипотекалык насыялар коммерциялык банктар аркылуу гана берилчү экен. Мындай жагдайда өлкөбүздө турак жай фондунун тартыштыгы турак жайлардын бааларынын кескин өсүшүнө алып келген. Бул дагы элдин чөнтөгүнө туура келбей, турак жай маселеси чечилбеген бойдон калып келген. Ошондо жарандарга жардам болсун деп, аларды жеткиликтүү шартта камсыз кылуу максатында мамлекет турак жай фондун кеңейтип, көп кабаттуу үйлөрдү салууга киришкенбиз. Мына ошол аракетибиздин алгачкы үзүрүн эми көрө баштадык десек болот. Мындан улам мамлекеттин эл үчүн кам көргөн ийгиликтеринин бири мамлекеттик ипотекалык компания тарабынан курулган бүгүнкү турак жай комплексинин ачылышы менен баарыңыздарды чын жүрөктөн куттуктаймын. Урматтуу агайын туугандар, бүгүнкү күндө өлкө боюнча жалпы 40 миңден ашуун батирдин курулушу кызуу жүрүп жатат. Алар да жакынкы жылдары, Кудай буюрса, бүтүп калат. Бул масштабтуу долбоорлор мамлекеттин каржылык колдоосу менен ишке ашырылып, курулуш үчүн олуттуу бюджеттик каражаттар бөлүнүп жатканын сиздерге айта кетейин. Мындан тышкары, эл аралык жана жергиликтүү инвесторлорду тартуу менен курулуш иштерин тездетүү жана сапатын жакшыртуу боюнча чараларды көрүп жатабыз. Мына ошол масштабтуу долбоорлордун бири 2023-жылдын башында башталып, бүгүн биз тасмасын кесип, ачылышын жасап жаткан көп кабаттуу ипотекалык үйлөрдүн салынып бүтүшү Кыргызстандын өнүгүү жолундагы дагы бир маанилүү кадамы десем, жаңылышпаймын. Биз турган Скрябин көчөсүндө бул көп кабаттуу турак жай комплекси жети блоктон турат. Анын ар бири 15 кабаттан болуп, жалпысынан 549 батир курулду. Бул батирлер мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу кезекте турган социалдык багыттагы кызматкерлерге жана ошондой эле курулушка 50% үлүш кошуу шарты менен кирген мигранттарыбызга жана башка жарандарыбызга берилип жатат. Буга чейин да түшүндүрмө берип кеттим элем, азыр дагы кайталап коеюн: 50% өлчөмүндөгү алдын ала төлөмдөр кезекте турган кийинки жарандарга турак жай курууну тездетүүгө бир топ салым болот. Ошондуктан кезекте турган баардык жарандарыбыз мурдакыдай 10 жылдап кезекте турбай, жакын арада батирлүү болосуздар. Эч кам санабай чыдап туруңуздар. Биздин максатыбыз — ар бир кыргызстандык үй бүлөнү үй жайлуу кылыш. Бир дагы кыргызстандык үй бүлө үйүм жок деп чет өлкөлөп же квартиралап жүрбөш керек. Биз ушул максатыбызды жакынкы убактарда толук аткарабыз. Урматтуу бишкектиктер, дагы бир жакшы жаңылыкты сиздер менен бөлүшө кетейин. Жакынкы күндөрдө дагы бир маанилүү турак жай долбоорунун алгачкы этабы ийгиликтүү аягына чыгып келүүдө. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, мурдагы 47-колониянын ордуна турак жай курулушу башталган. Буюрса, бирси күнү ал жерде дагы миңдеген шаардыктарды турак жай менен камсыздайбыз деп турабыз. Өлкөбүз сейсмикалык активдүү чөлкөмдө жайгашкандыктан, турак жайлардын курулушунун сапатына чоң маани берүүдөбүз. Бардык иштер улуттук курулуш ченемдери менен талаптарына жана эл аралык стандарттарга ылайык ишке ашырылууда. Мен ар дайым курулуштун ар бир этабына катуу көзөмөл жүргүзүлүшүн талап кылып келем, өзүм дагы дайыма көзөмөлдөп турамын. Ошону менен катар заманбап материалдар колдонулушуна басым жасоодобуз. Бул турак жай комплексинин аймагында заманбап инфратүзүм, эс алуучу жашыл зоналар, балдар аянтчалары, спорт аянтчалары жана унаа токтотуучу жайлар дагы эске алынган. Албетте, мунун баары жарандарыбыздын бекем жана коопсуз үйлөр менен камсыз. Болууга камсыз кылууга көрүлгөн чаралар. Учурдан пайдаланып, айрым жарандарыбызды сарсанаага салган дагы бир жагдайга токтоло кетейин. Турак жай алам деп кезекке тургандарды жакын тааныштар аркылуу алдыга жылдыруу же башка жолдор менен кезегин эртелетүү мүмкүн эмес. Түзүлгөн система бардык жарандарга бирдей мүмкүнчүлүк берип, коррупциялык көрүнүштөргө жол бербейт. Мамлекеттик ипотека менен үй алуу процесси толугу менен санариптештирилген жана электрондоштурулган, баары онлайн иретинде көрүп отурса болот. Урматтуу мекендештер, мамлекеттик ипотекалык компания алдыдагы 4-5 жыл ичинде кезекте турган үй бүлөлөрдү турак жай менен толук камсыз кылуу максатын көздөп жатабыз. Мамлекеттик ипотекалык компаниянын мындай амбициялуу пландары кыргызстандыктардын жашоо шарттарын жакшыртууга гана багытталат. Бул турак жай долбоорлору мамлекеттин социалдык жана экономикалык стабилдүүлүгүн чыңдоого багытталган саясат экенин белгилей кетейин. Эми, урматтуу мекендештер, жаңы жыл алдында жаңы үйлүү боло турган жарандарыбызды чын дилимден куттуктаймын. Үй — бул үй бүлөнүн турагы, алтын бешиги, ырыс кешиги, жалпы кубанычы болот негизи. Жаңы үйүңүздөр менен бирге келечекке үмүт менен караган жаңы жашоо башталсын. Жаңы конушуңуздар дагы бир жолу кут болсун, куттуктаймын. Анда эмесе, бүгүнкү салтанаттын урматына урматтуу катышуучулары, үй алууга сабырдуулук менен кезекке туруп, мамлекетке ишеним артып келген жарандарыбызга батирлердин ачкычын тапшырууга уруксат этиңиздер. Келиңиз, кут болсун квартираңыз, ак жолтой квартира болсун, бала үйлөрүңүз, келин алыңыз. Ушул Бишкекте жашаганыма 88-жылдан бери 35 жыл болду. Ал эми улуттук телевидениеде иштегениме 30 жылга жакын болду. Окууга тапшырып келген бойдон мен ушул жерде жүрөм. Бирок мен Бишкектин жашабаган районум, жашабаган үйүм калган жок. Квартирадан квартирага которулдук. Биздин ошол учурларда квартира алганга шартыбыз жок болчу. Күнүбүздүн өткөнүнө ыраазы болуп жүрдүк, анткени айлыгыбыз абдан төмөн, аз. Эң биринчи жылдарда 500 сомдон, кийин 3000 сомдон, эң акыркы сиз көбөйткөнгө чейин 8000 сомдон алып биз жашадык. Ошону менен күн көрдүк. Ошого күнүбүз өткөнүнө, эптеп жашап атканыбызга сүйүнүп жашадык. Үй эмес, биз күндү араң өткөрүп жашадык. Ошол жылдарда ар кайсы жерде иштеп жүрүп, кээде көчөлөрдө суукта балдарым менен, жаш балдарым менен көчөдө калган күндөрүм болду. Вагондордо жашаган күндөрүм болду. Ошондой күндөрдө балким суук тийип, оорукчан болуп калдыбы, кызым дагы ооруп, ошол өтүп кете берди. Ошол өлүм астында жатканда кызым айтчу: «Апа, биз үйлүү болобузбу? Биз үйлүү болсок экен», — деп. Мен айтчумун: «Кызым, биз сөзсүз үйлүү болобуз, биз кыялдангандан дагы жакшы үйлүү болобуз», — деп айтчумун. Себеби элдин башына элдин акыбалын сураган элдик азамат келерине бөркүмдөй ишенчүмүн. Анткени элдин арасында ушунча эл болуп туруп, ушунча кут таарыган Манастын эли болуп туруп, кантип өзүнүн элинин баркына жетпеген азамат чыкпай калсын? Чыгат болуш керек деп, ар бир дем алымга, ар бир секунд сайын, ар бир күн сайын биз сиздей жетекчини, сиздей элге ата болгон жетекчини күтүп, саргарып келдик. Эми сизге мен аманчылык каалайм. Өзүңүздүн командаңыз менен элдин акыбалын сураган жакшы жетекчи болуп иштей бериңиз. Өмүрүңүз узун болсун, балдарыңыздын жакшылыгын көрүңүз. Сизге да Кудай тилегиңизди берсин. Аман болуңуздар, сизге чоң рахмат. Беш квартира бар бир эмеде, беш квартира, беш этажда. Саламатсыңар, саламатсыңар. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Алейкум. Силерби кожоюн? Ата энеси, чоң ата, чоң. Сен алдыңбы? Каякта иштейсиң? Банкта иштейм. Я. Банкта. Банкта, кайсы банкта? М Банк. М Банк. А, бабамдын банкында иштейт экенсиз да. Ооба. Келинчегиңиз, ата энеси? Биз таятасыбыз. Көлдүн каеринесиңер? Сарколгой. Ооба, таң мен жердештеримди тандап туруп киргизипсиң да, э? Жок. Случайно элеби? Случайно. Жеребьевка менен болгон. Бул деген мындай болуп калды. А, жеребьевка. Биз деген үй алган очередке барып, ал жакта да очередке туруп калдык. 64-очередте болду, атам экөөбүз барып турдук. Кечке күттүк, күттүк, очередь келинчекти ошентип атып, анан экинчи эле этаж калыптыр. Анан дейт, 15-этаж калыптыр. Анан 15-этаж бийик болуп калат деп, атамдын кеңеши менен экинчи этажды алып калган. Туура кылгансың, туура кылгансың. Экинчи этаж жакшы да. Анан ошентип келсек эле, ошол баарыбыз эметип калыптыр. Анан мен киргенге да буйруп калыптыр да, э, точно. Мен кечээ биринчи жолу Ар кайылым да, сосед. Биринчи жолу кечээ көрдүм буларды. Ооба, кечээ. Биринчи жолу. Жетиген экөөбүз үн салдырган. Үч комнат пы бул жер? Үч комнат. Ооба, үч комнат. Биякта балдарыбыз. Спальня экен. А, о, спальняңарда сонун попадать этиптир да күн жака. Күн жакшы. Күн жакта болгон жакшы да, жылуу болот. Бул жагы балдардын бөлмөсү экен. Бул жак болсо эме экен. Ванна. Мына ванна, туалет. Ванна, туалет экен. А, туалет өзүнчө. Ошо балдарыбыздын үйү ак жол той болсун. Ошо үйдөн той кетпеген үй болсун. Сиздердин дагы иштериңиздерге ийгилик, биз абдан ыраазыбыз. Ушундай жакшы бир эме болуптур, ушу балдарыбыздын эмеси, жаңы тирдиктерге жакшы жеңилдик болду да, биз абдан ыраазыбыз. Эмесине ылайыкталган жакшы. Алдыда бир 5 жылдын ичинде, 5 жылдан кийин, 6-7 жылдан кийин проблема болбойт. Жаңы үйлөнгөнгө, үйлөнбөгөндөргө дагы квартира беребиз 25 жылга. Буюрса. 15 жыл калды. А жарымын төлөдүңөрбү? Жарымын төлөдүк, 50% төлөдүк, жарымын ошол 8. Общий канча болду стоимость ушунда? Ошондо деген биз жарым болгондо 3 270 000 бердик. Анан 30 миңин берипсиңер, 30 миң, 35 000 долларын. Ошондо калган 15 жылга бөлүп койдук, акырындан буюрса төлөп. Кетип калабы? Бул районда ушундай үйлөрдүн баасы 1500 доллар. 1500. Черновой, без ремонт. Черновой. 1500 доллар. Могул жакта үй эметип. Аябай жакшы жеңилдик. Аябай жакшы жеңилдик. Биз аябай ыраазыбыз. Аябай жакшы жеңилдик. 40% арзан алды. Качествосу да аябай сонун экен, эмеси дагы аябай жакшы. Аура жакшы экен. Планировка аябай жакшы. Бүт баары Сиз центральный. иштейсизби, атасы? Каякта иштейсиз? Мен өзүм, мен экөөбүз тең мугалимбиз. Мен физика мугалими, Бердибай экөөбүз, ага экөөбүз Гексуда мугалим болчубуз. Начальник класста кол эмгектен бери мен физика мугалими болчубуз. Анан шартка байланыштуу анан кийин башка жака иштеп кеттик. Ошо мугалимбиз. Жакшы. Абдан. Кут болсун. Рахмат. Кут болсун, коңшулар. Кимиңиздер алдыңызда? Сизби? Небереси. А, небереңизби? А, каякта иштейт небереңиз? Бул жактан вид айтат жакшы. А, эмеси укмуш ысыйт экен. Бул электричество. Центральный. А, централь печ менен, э? Жакшы экен. Сонун ысыйт экен. Кара, баары көрүнүп турат экен. Небереңиз каякта иштейт? Неберем сүт грипп болуп, самолетко салбай коюшуптур. А, келе албай калды. Кечирип. Жок, эчтеке болбойт. Мигрант. Эчтеке болбойт. А, мигрант. Мигрант. Канча, үч комнат да? Үч комнат. А, жакшы. Я. Мына могуларда биздин төрүчтөр. Бүт тегерек көрүнүп турат турбайбы? Барлык жанында. Бийик болуп. Бул 15-этаж, э? Бул 15. Эң үстү да, эң төбөсү экен да. Баарын төбөсүнөн карап туруп турбайсызбы? Чоң рахмат, элдин баары катасын берип атат, ишиңизге ийгилик. Жакшы жашасаңар болду, иши кылып. Биздин болгон аракетибиз ошо, элге шарт түзүп берели. Жаштарыбыз, элибиз тентибесин, өз мамлекетинде жашасын деген аракетти кылып атабыз. Алдыда келе жаткан бир 5-10 жылда, 5 жыл, 7 жылдын ичинде бүт мигранттар да келет. Кыргызстандын территориясында ар бир үй бүлө, жаңы үйлөнгөндүн баарын үйлүү жайлуу болот. Кудай буюрса. Мейли, жакшы туруңуздар.